Сақтан 11 кеше жауырқады, бір өсінің абалы ор. Алдыда ұшыл жана башқа жаңыстары менен қаларлардың түшкі чығарылышы түз әфірді мен дөрілдік Қошқорбаев, саламатсыздар ба. Ошноқа жолында ғалмалу айлында Honda Stream жана Audi 100 машиналары қағыршып, 11 кеше жарат алды. Салматтықты сақтау министерлігінің малыматына қарағанда жарақат алғандардың 8-і районды қоруханаға жатқырылды. Жауырқағандардың арасында 11 жаштағы өспірім қызда бар. Алем 18 жаштағы қызды набалы ор. Аның жағының аштосы сынып, башы ғату ұрынған. Алдын ала малыматқа қарағанда машинаның бірі қаршы тілкеге шығып, натыжада екі өсіп кеткен. Бардық экспертизалар дайындалып, оқияның Ноқат райондық милициясы тергеп жатады. Су кодексіне қаршы арыз Бишкектің райондар аралық сотында қаралат. Жарандық активист Динара Ошырханова білдіргенде, су кодексте өзгертулерді парламент мызам бұзу менен қабыл алған. Үшінші оқыда көптеген депутаттар болған жоқ. Парламентке келбесе дағы алардың дуыштары протоколға кіргізіліп қалған. Ошол себепті демократия жана жарандық қоғам үшін коалициясы сотқа қайрылып, жогорку кеңештин суу кодексин өзгөртүү жөнүндөгү токтомун жараксыз деп табууну суранган. Бул иш боюнча алгачкы соттық териштіру 20 декабрда болып, тараптар ишменен танышқан. Ноябрда жоғырқу кенеш су кодексіні өзгөртілерді кіргізу жөніндегі мұйзам долборын қаул алған. Документке мұрдағы президент Алмаз Бегатанбаев 23 ноябрда қол қойған. Сақтан құлатылған президент Құрманбек Бакиевтің мүлкі социалдық өнектіру министерлігіне өткөрілі берілді. Бұл туралы мемлекеттік мүлік фондының директорының орынбасары Бақтыбек Мұраталиев білдірді. Ал белгілегендей, Бакиевтің Бишкектегі Жібек жолы проспектісінде жайғашқан имараты емі министерліктің қарамағында болот. Бұлы 2010 жылғы оқияларда өрттөнгөн, кейін анда үй жайы жоқ майып адамдар башқалқалап келген. Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан темір жолының тақаттамы ұшыл жылдың апреліне шейін даяр болады. Транспорт жана жолдор министрі Жамшитбек Калиловтың айтымында жазында аталған долборду қаржылу бойынша сөйлөшүлөр башталады. Белгілі болғандай, темір жол Қытайдың жүкті Қырғызстан жана Өзбекстан арқылуы шығыш Европа жана жақынқы шығыш мамлекеттеріне жеткіруге мүмкіншілік түзіп береді. Бұл қаттам қытайлық жүкті Евро бекмеге жеткіруінің ең эле қысқасы болып қалмақша. Қырғызстанда мінден ашық бала емделген жоқ. Оруларды алдын алу республикалық борборының башчысы Жолдош Калилов білдіргендей, вакцинадан атенелері арғандай себептерден олам баш тартып келеді. Көбі дени көзқараштарынан олам болады. Мұндай жарандар менен түшіндіру іштері жүргізіліп, емдеуінің зарылчылығы жеткіріледі. Бірақ медиктер белгілешкенде жыл сайын вакцинациядан баш тартқандар азайып келгені байқалады. Алардың ең көп болған учуру 2012 жылға тура келеді. Боршайком жергілікті кеңеш органдарының атқарушы басшыларын шайлоо күнін белгіледі. БШК-ның маалыматына лайық, добуш берүү Жалал-Абад, Талас жана Баткен областарының айрым райондорунда 2 февральда өтөт. Аймактық шайлоо комиссияларына республиканың мыйзамдуулугун алайық, шайлоо өткөрүүгө даярдыктарды көрүү буйругу берилди. Жогорку кеңеш депутаты Улан Примов социалдык тармактарды жөнгө салган мыйзам долборун иштеп чыгууну сунуштады. Айтымында өлкөдө көптөгөн жарандар маалыматты социалдык тармактардан жана интернет сайттардан алып жатат. Ошондуктан соц тармактарды жөнгө салуу боюнча мыйзам долборун иштеп чыгууну өкмөткө сунуштады. Ал эми юстиция министринин орун басары Равшан Абдулдаев интернет сайттарды жөнгө салуу тууралуу мыйзам иштелип жатканын жакында талкууга чыгарын билдирди. Жогорку кеңешке массалық малымат қаражаттары жөніндегі мұйзамға сұнышталған өзгөртілер талқыланып жатат, анда малымат қаражаттарын қаттуының мөөнөтін азайты сұнышталған. Ош шаарында автоо токтомолордогу баа көзөмөлдөнөт. Буга токтомду бекитилген суммадан 2 эсе ашыкча акы алынып жатканы себеп. Жөнгө салуу үчүн калаа бийлиги күтүүсүз текшерүүлөрдү жүргүзмөй болуп жатышат. Эгер мыйзамсыз жагдай аныкталса, административдик чара көрүлөт. Көп жылдан бери жөнгөрүлбөй жаткан маселе ушул кадам аркылуу гана чечилеби. Айдай Беделбек кызы теманы улантат.
Ош шаардык автотоктомолор, автокоюу жана автогараждар дирекциясынын алдында 21 автотоктомолор бар. Бүгүнкү күндө алардын 7 иштебейт. Калгандарынын дээрлик барында автотоктомо акысы 20 сомдон алынат. Дүмүрчөктө 10 сом деп мөөр басылат. Талап кылгандар гана бекитилген суммада төлөбөсө, көпчүлүк сураганын берип кете берет. Ар бир унаа үчүн 20 сомдон акы жеке автотоктомолорго гана тиешелүү. Муниципалдыкка карагандары менчик жайларга теңеп көмүскө көтөрүп алышкан. Жөнгөрүүгө чамасы жетпеген Ош мэриясы жаңы жылдан тарта тарифти өзгөртмөк болгон. Сунуш шаардык кеңештин кароосуна жөнөтүлүп, кайра чакыртылып алынды. Ош шаарынын көчөлөрүнүн четинде токтогон унаалардан акча чогултуу 2013 жылы башталган. Ошол жылдан тартып эле элдин нааразычылыктарына карабай, автотоктоочу жайлардын саны кыскарбай келет. Бул биринчиден көмүскө акча чогултууга себеп болуп жатса, экинчиден жол тыгындарында жаратып келет, дейт шаар тургундары. Жок, өзү өкмөттө 10 сом да стоянка. Булар өзү 20 сомдон алат. Мен чек сурап 10 сом берем ошо. Эмне дегенде жолдор пробкага болуп атат. Ошонун негизинде ошол жолдордон мисалы үчүн шаардын ичинде алып алышты суранам. Ал эми жергиликтүү бийлик келесе жылга дагы автотоктомолордогу баа 10 сомдон гана бекитилгенин билдирет. Эгер 20 сомдон алып жаткандар аныкталса, унаа токтоочу жайлардын кызматкерлерине атайын уюштурулган рейдтер аркылуу чара колдонулат. Муну менен айдоочуларды 10 сомдон ашыкча белгилөөгө чакырышат. Жалпы коомчулук айтып атканда 20 сомдон алып атат деген бул биздин тарифте көрсөтүлгөн эмес. Тарифтеги бул биздин жакында эле 2017 жылдын 26 декабрдагы шаардык кеңештин чечимине дагы бир сыйра карап чыгышты. 10 сомдой акчалай жыйымды бул жергиликтүү бюджеттин эсебине толук кандуу түшүрүү. Ал эми буга чейин 5 сом жергиликтүү бюджет, 5 сом ошол автопарковка, автостоянка, автотоктомолор дирекциясы бар эле, ошол дирекцияны кармоо үчүн алардын кармоо багытында 5 сом алууларды калчырды. Бүгүнкү күндө толугу менен 10 сом деп айтабыз. Башында автогараждар жана автотоктомолор дирекциясы шаар казынасына 600-700 миң сом төгүп келген. Автотоктомолордун саны көбөйүп отуруп, ал сумма 2 миллион сомго чейин жеткен. Былтыр болсо автотоктомолор дирекциясынын 1 миллион 300 миң сом деп бекитилген планы 40% аз чогулган. Айдай Беделбек кызы, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Мына ушундай жаңылыктар кабарлардын ушул сааттарга даярдалган түрмөгүн жыйынтыктайт. Бул жана башка жаңылыктарды Ынтымак чекит кийиби сайтында окуй аласыздар. Биздин сайтка башташ өлкө аймагындагы жана дүйнөдөгү болуп жаткан соңку маалыматтар менен таанышып турсаңыздар болот. Бул кабарлардын кезектеги чыгарылышы болду. Күнүңүздөр ийгилик улансын, аман туруңуздар.